Ишкерлер жаңы бир бизнес идея ойлоп тапканда, бул идеяны кантип ийгиликке жетет же кантип текшерем деген суроого кабылышы мүмкүн. Ошол суроого бир жакшы бир жооп жана чечүү жолу бул ниша деген термин менен тааныштырып кетейин. Бул ниша деген рынокто болгон бош толук же толук эмес ээленген бир боштук деп айтсак болот. Рыноктагы боштук кыргызчасы, бирок биз булан кийин ниша деп атайбыз. Жөнөкөй мисал, эгер силер бир бизнес идея тандайм деп багыт тандаганыңарда бул айыл чарба десек, айыл чарбада акча көп болушу мүмкүн, бирок бул өтө эле кенен бир кандай түшүндүрмө. Ал түшүндүрмөнү биз тактыкка түшүргөндө айыл чарбада эт менен алектенем дешкен мүмкүн, бирок бул деле аябай кенен түшүндүрмө. Премиум, эко, кандайдыр бир Европага эт сатам деп өзүңөр максаттуу аудиторияны толук аныктап, так бир кичинекей нишада иштесеңер, бир боштук таба алсаңар, ушуну биз ниша деп айтсак болот. Ишкер ниша тандаганда эки негизги багытка таянышы мүмкүн. Биринчиси бул ишкердин жеке тажрыйбасы, артыкчылыгы жана кандайдыр бир өзгөчө ресурстары. Эгер силер мыкты технолог же инженер болсоңор, айыл чарба же теплица ачам деп өзгөчө капельный орошение же өзгөчө бир технология инженерия киргизсеңер, бул өзүңөрдүн бир кандайдыр артыкчылыгыңар. Ниша тандаганда ошо артыкчылык аркылуу биз ошо нишаны бекемдеп алсак болот. Анан бул бизге бизнес чөйрөдө же кандайдыр бир рынокто, базарда бир аябай мыкты позиция берет. Бул биринчи жолу. Экинчи жолу бул чоң корпорациялар жана аябай ири компаниялар колдонгон жол. Бул аябай чоң акча аркылуу же кандай ресурс аркылуу мыкты адистерди же изилдөө борборлорун жалдап ниша тандайт. Нишаны тандап бүтүп өз артыкчылык колдонгондо бул биз билишибиз керек болгон ишкерлер үчүн маанилүү болгон бир термин, бул УТП, уникалдуу сатуу сунушу же уникальное торговое предложение. Бул терминдин маанилүүлүгү биз бир продукт жөнөкөй эле мисалы үчүн ошол эт мисалын колдонуп кетсек, жөнөкөй эле бир продуктту сатып атканда биз ага уникалдуулук бере албасак, анда сатуу сунушунда уникалдуулук беришибиз керек. Мисалы үчүн эттин ХАСП, ИСО кандайдыр бир стандарттары болушу мүмкүн, өзгөчө өндүрүшүңөр болушу мүмкүн, бирок сатып алуучу кардарды сездире билиш үчүн бир өзгөчө баалуулук кошобуз. Эттин кандайдыр технологиясында өзгөчө классикалык музыка кошуп берүү же өзгөчө бир упаковка жасоо, холодильникте жеткирип берүү же кандайдыр мыкты акциялар жасоо, үйүнө чейин курьер менен жеткирип берүү, ушул сыяктуу мисалдарды колдонуп биз уникалдуулук беребиз. Ошон үчүн ниша тандаганда анын жанында биз туура позиционирование, туура УТП, туура максаттуу аудитория тандап, ушунун артынан биз бир кандайдыр мыкты позициялар ээлеп алышыбыз мүмкүн. Анализди жүргүзгөндө биз 4 негизги критерийге таянабыз. Бул биринчиси базарды баалоо, негизи эле базардын курамын баалайбыз. Экинчиси базардын кубаттуулугу. Үчүнчүсү атаңдаштык анализ, конкуренттик анализ. Төртүнчүсү базардын курамы. Бул эң жөнөкөй эле айтканда ким, качан, кайсы убакта белгилүү бир товарды же кызматты сунуштаганын өлчөмү. Ушул 4 критерий аркылуу чогултулган маалыматты биз бизнести талдап жана баштапкы этапта ушуларга таянып идеябызды жүргүзөбүз. Экинчи кадам бул биз жөндөмдөрүбүздү жана артыкчылыктарыбызды талдоо. Бул жерде өзгөчө бир пирамида формуласын колдонсок болот. Бул пирамидада биз бул мындай жеке тапшырма катары биз өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрдү талдайбыз. Бул жерде бир кагазга эң биринчи блокто мен эмнени мыкты деңгээлде аткара алам деген ар бир жоопту жазып чыгышыңар керек. Негизи жашооңордо эмнени мыкты аткара аласыңар. Экинчи блокто мен эмне кылганды жакшы көрөм. Бул жерде биринчи тизмеден түшкөн пункттарды бул жака өткөрөбүз. Анан мен үчүнчү блокто мен жөн гана бош убактымда эмне кылмакмын. Ушул эле калган критерийлерди ушул жака толуктайбыз. Анан акыркы блокто ушулардын баарын бириктирип, ушундан баарынан кантип бизнес чыгарсам болот. Негизи эле жашоодо өзүбүздүн позицияны талдаганда ушул белгилүү эле бир кандай чектелген бир критерийлерден мен эмне бизнесте кандай жөндөмдүүлүгүм бар же кандай артыкчылыгымды колдонсом болот деген. Ушунун артынан бизге нишага бир кандайдыр бир жол ачылат. Үчүнчү кадамда биз биринчи экинчи кадамга таянып өз нишаңызды аныкташыбыз керек. Өз нишаны аныктаганда эми абдан көп критерийлер бар, мен азыр бир нечесин айтып кетем. Биринчиси бизнестин форматы же модели. Юридикалык жактар менен иштешебизби же жеке жактар менен иштешебизби, өнүмдүн гендердик бөлүнүшү, биз кимге сатабыз. Мисалы үчүн биз эгер премиум сегментте кандайдыр айыл чарба продукттарын сатсак, биз Европага сатабызбы, Россияга сатабызбы, Казакстан рыногуна сатабызбы, бай аудитория сатып алабы же колунда жок аудитория сатып алабы. Ушул сыяктуу гендердик, географиялык же кандайдыр бир экономикалык
социалдык статустарына жараша бөлөбүз, жаш курагына бөлөбүз. Ушул сыяктуу бир топ критерийлер аркылуу биз нишабыздын жана буга чейинки пирамида кандай жасаган болсок, биз кардардын пирамидасын да жасап, критерийлерге бөлүп, биз жеке кандайдыр артыкчылыктар бизнес идеябыздын УТП-сын тауып, бир нишага бөлөбүз. 4-нчү кадам бул биздин нишанын же биздин бизнес идеянын актуалдуулугун текшерүү. Бул жерде эле бир нече жолдору бар. Эң негизгиси биз өзүбүз тандаган максаттуу аудитория, ошол нишага тиешелүү максаттуу аудиторияга сурамжылоо жүргүзүшүбүз мүмкүн, негизги статистика чогултушубуз мүмкүн, ачык сандыктардын статистикасын колдошубуз мүмкүн. Негизи эле биздин изилдөө жасаганыбызда биздин сегментке, биздин максаттуу аудиторияга биз сунуштаган товар кызмат кызыктуу, негизи эле биз койгон бааны төлөгөнгө даярбы жана рентабилдүүлүгүн текшере алышыбыз керек. Бул жерде жана традициялык салттуу жолдору бул сурамжылоо жүргүзүү, кандайдыр аналитика жүргүзүү, жаңы заманбап жолдору бул Google жана WordStat же негизги эле бир аналитика берген платформалар аркылуу жана ключевой сөздөр деп коебуз. Ошол ключевой сөздөр аркылуу статистиканы колдонуп, таргеттейбизби, SMM колдонобузбу, кандай бир технологияларга таянып, бир топ платформалар, вебсайттар бар. Буну биз Google'дан эле изилдеп чыгарсак болот. Ошол платформалар аркылуу чогулган маалыматты бириктирип, биздин бизнес идеябыз, нишабыз актуалдуу же актуалдуу эместигин текшере алабыз. 5-нчү кадам бул MVP же демо продукт, демонстрациялык продукт. Бул деген биз жанагы көп бизнес пландарды талдап отурбай, биз рынокко бир кандайдыр минималдуу функцияларды аткарган продуктту сунуштоо. Бул жерде MVP өтө маанилүү. Бул кардарга, биринчи кардарга өзүбүздүн продуктту сунуштап көрүү, ошол аркылуу кандайдыр бир обратная связь алуу десек болот. Бул жерде фокус топторун түзсөк болот. Өзүбүздүн туугандарыбыз, досторубуз, классташтарыбыз, группалаштарыбыз аркылуу ой пикир чогултуу максатында сунушталган продукт. Бул жерде лендинг пейдж деп коет, мисалы үчүн жөнөкөй абдан арзан вебсайт түзүп же реклама жарнама жүргүзүп биздин кардарлардын ой пикирин чогултуу. Бул жерде реалдуу ой пикир чогултуу өтө маанилүү. Анан демонстрация жасаган, MVP жасаган продуктубуздун алынган ой пикирлердин негизинде өзгөртүп реалдуу рынокко реалдуу жакшы өзгөртүлгөн продукт киргизүү максатында 5-нчи кадамды колдонобуз. Анан 6-нчы кадам эң жөнөкөй, бирок эң маанилүү кадам. Бул гипотезаны текшерип, кайра баштан кайталоо. Себеби биз чогулткан маалымат, бизнес өтө динамикалык бир организм. Ошондуктан бир эле идеяны ойлоп таап коюп, бир өмүр бай болуп отурам деген каялдан алыс болушубуз керек. Биз чогултулган маалыматка 5 кадамды басып өтүп, анализ жасайбыз. Гипотезанын ийгиликтүү болдубу, ийгиликтүү болбодубу деген суроолорду командабыз менен, тобубуз менен анализдеп, кайра 5 кадамдан өтөбүз. Ошондо менин жеке тажрыйбамда бул 1-2 жылдын ичинде 5-6 кадамды биз кайра-кайра бир 10-15 жолу өтүшүбүз мүмкүн. Ушундай процесстин жыйынтыгында биз кандайдыр бир жакшы реалдуу бизнес идеяны бекем жана ийгиликтүү бир моделге айланта алабыз.